Саламатсыңарбы, акыл ойлуу балдарым! Кол коюп мени уккула, көңүлдүү мага бургула. Кана, балдар, тарбиялык саатты баштайлы. Сабагыбыздын темасы: үйдөн чыкпай оку. Сабактын жүрүшүндө окуучулар үйдө болгондо эмне менен алектениш керектигин билишет, ден соолуктарын, тазалыктарын сактай алышат, ар кандай жугуштуу оорудан алыс болууга үйрөнүшөт. Үйдө болуу бул ар кандай илдеттен, жугуштуу вирустан сактануу, ата эне жана бир туугандар менен тыгыз мамиледе болуу деген. Азыр карантин убагы, вирус таркап туш жака. Балдарым, айткылачы, эмне үчүн үйдө отурабыз дайыма? Таажы вирус күч алды, баарынын ишин буталды. Бир эле биздин өлкөнү эмес, дүйнө жүзүн каптады. Үйдө бол, дайым үйдө бол, башкага сен өрнөк бол. Вирустун жолун буугунуң, колуңду самындап жуугунуң. Зыяндуу адат көндүмдөн алыс жүрөм, абайлайм. Абада жүрбө булганган, ден соолукка ал зыян. Биринчи көнүгүү: эки, үч, төрт, беш, алты. Экинчи көнүгүү: бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт. Үчүнчү көнүгүү: бир, эки, үч, бир, эки, үч. Спорт менен машыгып, эрежени сактайбыз. Шайыр жүрүп ар дайым тазалыкты сактайлы. Ар дайым туура тамактан, ар кандай оорудан сактан. Үйдө болуп ар дайым пайдалуу китеп окуйлу. Жер ручка колго алып, сабакты көрөм теледен. Апакай болуп аттанып, кир болдан качалык. Саа болсоң, суудай бол, баарын жууп кетирген, күчтүү болсоң, жердей бол, баарын чыдап көтөргөн. Таза кармагым, айтат сага бармагым, мени жуу, мени жуу, айтат жана сөмөйүң, ай-ай болуп көнөйүн, мени жуу, мени жуу, манжаларың астыны самыңдагын жакшылап, апаң көрүп кубансын, алаканын чапкылап. Аты жогуң ортонуң, айтат кирден коркомун, мени жуу, мени жуу. Шылдыр, шылдыр суу агат, чыпалактар суранат, мени жуу, мени жуу. Суу таза кармагым, айтат мына бармагым, мени жуу, мени жуу, айтат мага сөмөйүм, ай-ай болуп көнөйүн, мени жуу, мени жуу, манжаларын таткылап, самындагын жакшылап, апам көрүп кубансын, алаканды чапкылап. Үйдө бол. Үйдө отуруп жеңебиз, үйдө болуңуздар, үйдө болгула, достор. Ар кандай оорудан сак болгун, ар кандай нерсеге так болгун, кайдыгер болбой эч качан ден соолукту ойлогун. Андемесе берейин силерге мен тапшырма: ар кандай оору себебин жазып койгун дептерге.